Кутман күрүңүздөр менен эфирден ТС телеканалынан жаңылыктар маалыматтык кызматы студияда Алтынбек Беделов. Президент Сооронбай Жээнбеков Бириккен Араб Эмираттарына расмий визитинин алкагында Абу-Даби шаарында курман болгон жоокерлердин мемориалына гүлчамбар койду. Азем ардактуу кароолдун ротасынын катышуусу менен аскердик оркестрдин коштоосунда өттү. Мамлекет башчысы мекенинин алдында милдетин аткаруу учурунда курман болгон эмираттын жоокерлер менен мамлекеттик кызматкерлерин эскерди. Аскердик даңк залын көрүп чыкты жана ардактуу меймандар китебинде кол жазмасын калтырды. Вахат Али Карама мемориалдык комплекси бири-бирине таянып турган 31 панелден куралган архитектуралык композиция. Алардын ар биринин бетине курман болгон жоокерлердин ысымдары жазылган. Ал улуттук биримдиктин жана ынтымактын баалуулуктарын көрсөтүп турат. Ош областынын Карасуу районунда жол кырсыгы катталып, 3 адам оор абалда ооруканага жеткирилди. Маалыматты аймактык милициядан тастыкташты. Ага ылайык окуя кечээ кечинде Нариман айыл өкмөтүнүн Сулайманов көчөсүндө болгон. Анда аэропорт тараптан келе жаткан Mercedes-Benz унаасы Honda Jazz машинасы менен кагылышкан. Анын кесепетинен Honda унаасы толугу менен күйүп кетип, айдоочусу менен 2 жүргүнчү өтө оор абалда Ош областтар аралык ооруканасына жеткирилген. Учурда алар кайра жандандыруу бөлүмүндө жатышат. Ал эми Mercedes-тин айдоочусу кырсык катталган жерден из жашырып качып кеткен. Учурда шектүүнү издөө иштери жүрүп жатат. Бишкектин Асаналиев жана Гагарин көчөлөрүнүн кесилишинде түн ичинде атышууга тиешеси бар деп кармаган 2 жаранды Ленин райондук соту номер 1 убактылуу тергөө жайына 2 айга камоо чечимин чыгарды. Бул тууралуу милициядан билдиришти. Эске салсак, 9 декабрь күнү Борбор калаанын жумушчулар районунда атышуу болуп, 2 кишиге ок тийип, 4 машина жабыркаган. Анда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү жаңжалдаша кеткени маалымдалган. Ички иштер министрлигинин тараткан маалыматына караганда атышуудан жабыркагандар уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү. Кол салгандар болсо Жалал Абад областынын Токтогул районунун 24 жаштагы 2 тургуну. Бул факты боюнча адам өмүрүнө кол салуу беренеси менен кылмышчына жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынган. 17 жаштагы практикант кызга сексуалдык мүнөздөгү ыдык көрсөттү деп шектелген Токмок шаардык милициясынын тергөөчүсү кызматын тапшырды. Бул тууралуу Чүй областтык ички иштер башкы башкармагынан билдиришти. Учурда окуя боюнча бардык материалдар прокуратурага өткөрүлүп берилген. Маалыматка караганда жагымсыз окуя өткөн аптада болуп өткөн. Анда тергөөчү студент кызды өзүнүн кабинетине киргизип алып, эшикти кулуплап, ыдык көрсөтүү аракетин жасаган. Бул убакта кыз кыйкырып, жардамга чакырууга жетишкен. Тартип сакчыга карата сексуалдык мүнөздөгү ыдык көрсөтүү беренесинин негизинде кылмыш иши козголгон. Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасында абалы туруктуу. Бул тууралуу чек ара кызматынан кабарлашты. Мекеменин маалыматына караганда кечээ Баткен областынын Баткен районуна караштуу кара аймагында Миңбулак калктуу конушунда тактала элек тилкеде Тажикстандын жарандары 6 трактор менен жерди түздөп, айыл чарба иштерин жүргүзө башташкан. Кыргыз чек арачылары ал жерге барып, тактала элек жерде ишти токтотууну талап кылышып, бирок коңшу республиканын тургундары бул талапты аткаруудан баш тартышкан. Натыйжада эки тараптын чек арачылары жергиликтүү бийлик өкүлдөрү чогулуп, делимитация жана демаркация боюнча өкмөт аралык комиссия чек ара сызыгын аныктап бергенге иштерди токтотуу чечимин кабыл алган. Тажик тарап айыл чарба техникасын кара аймагынан алып кеткен. Белгиле кетсек, Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков менен Тажикстандын мамлекет башчысы Эмомали Рахмон 28 ноябрдагы жолугушууда кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча кызматташтыкты бекемдөө туурасында сүйлөшүшкөн. Бүгүн саат 14:00 кийин Жогорку Кеңеш Койташ окуясын иликтеген мамлекеттик комиссиянын ишинин жыйынтыгын талкуулайт. Документ 10 декабрда укук тартиби, кылмыштуулукка жана коррупцияга каршы комитетинде каралып, анда бир да суроо берилбестен жана талкуусуз колдоо тапкан. Бул комиссиянын айрым мүчөлөрүн нааразы кылып, алар окуяга депутаттардын кайдыгер мамилесин сындап чыгышкан. Койташ окуясын иликтеген мамлекеттик комиссия 29 августта түзүлгөн болчу. Учурда Койташтагы 7-8 августтагы окуяларга байланыштуу 39 факт боюнча сотко чейинки өндүрүш жүрүп жатат. Анын алкагында мурдагы президент Алмазбек Атамбаев жана анын тарапкерлери камакка алынган. Жогорку кеңештин депутаттары Ирина Карамушкина менен Асель Кодурановага иш козголуп, алар үй камагында. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди тергөөгө күч менен алып келүү операциясында саясатчынын тарапкерлери менен күч кызматкерлеринин ортосунда кагылыш чыгып, Альфа тобунун командиринин орун басары Үсөн Ниязбеков окко учуп курман болгон. Мындан сырткары 200 ашык адам жаратылган.
Бүгүн саат 15:00 тарта Бишкектин 1-май райондук сотунда криминалдык төбөл Азиз Батукаевдин түрмөдөн мыйзамсыз бошотулушуна байланыштуу соттук процесс улантылат. Буга чейинки отурум улуттук гематология борборунун мурдагы жетекчиси, учурда соттолуучу Абдухалим Райымжановдун ооруп келбей калганына байланыштуу болгон эмес. 2013 жылы айкыс оор илдетке чалдыкты деген негизде мөөнөтүнөн мурда түрмөдөн чыгып Россияга учуп кеткен Батукаевка байланыштуу иш быйыл жыл башында кайра жандандырылган болчу. Анда мурдагы президент Алмазбек Атамбаевден тарта, мурдагы башкы прокурорлор Аида Салянова, Индира Жолдубаева баш болгон, ондон ашык мурдагы жетекчиге жана бир нече дарыгерге айып коюлган. Бүгүн Кыргызстандын Залкар уулу дүйнөгө аты таанымал белгилүү жазуучу, коомдук жана мамлекеттик ишмер Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү. Ал Талас областына караштуу Карабуура районундагы Шекер айылында 1928 жылы 12 декабрда туулган. Улуу инсандын туулган күнүнө жана элесине арналган иш-чаралар бүгүн өлкөнүн ар аймагында өтүүдө. Ошондой эле бүгүн улуу жазуучунун Бишкектеги үй-музейин мамлекеттин эсебинен оңдоо демилгеси жогорку кеңеште көтөрүлдү. Депутаттар бул үчүн өкмөттөн каражат бөлүп берүүнү өтүндү. Эл өкүлдөрүнүн айтымында жазуучунун үй-музейине тийиштүү деңгээлде көңүл бурулбай жатат. Самостоятельно семья Айтматовых не может построить, отремонтировать данный музей. Было бы хорошо, если бы мы выделили бы средства. Мы уже, в принципе, в 2018 году 30 миллионов сомов аж на памятник потратили в Москве. Поэтому было бы хорошо, если бы мы этот музей отремонтировали за счет государственного бюджета. Сиздер акыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Биздин каналдан алыс алыңыздар.